Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Кызыл Кыштак айылынан ушул сиздер көрүп турган жеңил чаян тору сатууга чыгып атат, туугандар. Негизинен мен чаян деп койдум, анан ак байпак деп дагы койсо болот экен, туугандар. Мына, төрт бут ак экен ат, өзү дагы мындай шамдагай жеңил ат экен. Беш кашка деп деле койсо боло берет экен. Мынакей, мурдунун учунда бир жаңактан чоңураак кашкасы бар экен. Анда эмесе аттын маалыматын баштай берсек, ат өзү кичинекей болбосун, бирок мындай көрктүү, жиликтүү ат экен. Бир элик. Бир элик өлчөп ала берсин. Бир элик өлчөп ала берсин, а. Бир элик плюс өзү. Ат жазга эки асы болот. Жазга эки асы. Улагы тамай. Эртең биринде улак бар, кудай кааласа. Келип, ошол жерге чаап көрүп, келесин текшерип алсын. Пулу 150, 160 000 сом. 160 000 сом, а. Кудай кааласа, жакшы кылып түшүп бересиң, а. Ооба. Мынакей, туугандар, аттын могу характери дагы өзү улакка жүгүргөн ат, баягы чоң кичине болуп айырмаланбайт да, өзүчү жүрөгүнөн, барышынан анан баа болот. Мынакей, өзү аттын көзүнөн деле билинип турат, өзү кайтпайт экен, туугандар. Така улагы тамай экен. Буюрса, ака, нары бери жылоолоп, аттын эмелерин көрсөтөлүк эми, жеңилдиктерин. Жаныбар, мынакей, жаныбар. Мынакей, аттын өзү куштугу көрүнүп турат экен, аттын өзүнөн дагычы көрктүү дагы экен жаныбар. Акчасын, а, жаныбар өтө тез экен атчы. Ойбу, ама мотору жайында экен да, ака, а. Объем баягы күчтүү аттар, күчтүү машиналар бар, таза кыргыз жылкы, а. Мынакей, турбина экен да биягы, мотор. Баасын айттык. Мынакей, курч. Кудай кааласа, така улагын үйрөтүп, чабып алсаңыздар болот, өзү негизинен үйрөтүп койгон экен ошол. Туугандар, маалыматын бердик окшойт, аке. Кошумча сөз жокпу? Бою 1,50, пулу 160 000. Телефон номер 56 000 04 14 96. Мынакей, телефон номерин, акамдын телефон номерин экранга коебуз, кудай кааласа. Анан ушундай бир жакшы ат, така улакка издегендер болсо, акама байланышып, судаалашып, сүйлөшүп ала бересиңер. Ат ушул, туугандар. Мынакей, көрктүү, учкаяк ат экен. Ака, маалыматын толук эле бердик окшойт, а. Мынакей, туугандар, мындай айгыр пайгырда жүргөн эмеспи, ака? Жок, айгырга коюлган эмес. Жанагы ана өтө куш нерсе экен, эй. Атты кароо жогураак да. Багыш керек экен, ака, жакшылап, а. Жемди бир 4 кило, 5 килодон жемди илип туруп айдаш керек экен да улакачы. Болбан кылат да. Ушундай кыла экен, а. Бир жаш баланы болбан кыла турган ат экен, көзү хам ойноп турат экен жаныбардын. Ака, нары бери кое бериңичи муну, оман жагып калдым мага дагы муну ойногонучу. Өтө тез экен, эй, атчы. Эмесе үстүндөгү адам оор, чоң эмес азырчы. Ушуну көтөрүп учуп аткан ат жаш баланы жөн эле көтөрүп кетет да. Бул көкүрөктөрү хам, ака, баягы бөлүнүп турат экен да, караң. Травма срама жок буттарында. Тугул таза, а, ден соолугу жебечиси зорбу? Гарантия. Кошумча маалымат жокпу, ака? Айттык окшойт, а, тегиз эле, а. Мен атты ушундай жакшы кылып айландырып, тартып коеюнчу, ака. Атты сол жака кайрың деле, ака. Ана ушундай болсун, болду. Мынакей, атты колдон келишинче маалыматын алдык, туугандар. Сиздер эсине чалып дагы, колдон келишинче маалыматын алып, соодалашып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мынакей, жаныбар көрктүү, курч, биягы бурулуштары дагы зор экен, ака, а. Тарбия зор экен, кыскасы, мындай. Жамаш самаш жок. Мындай жетилеп караганга жоошпу, ака? Бала чака карай берет. Бала чака карай берет, а. Жаныбар ат болсо, курч болсо, ака, а, ушундай соодаңызды берсин, ака. Жакшы сатып алың, жакшы адам алып, мынакей, элге таанылып, улакчы болуп кетсин ушул атты алган адам. Базарыңызды берсин, ака.